Ажеке, бул жерде суроо берип атат: ошо ойноштук кылган эркектерге эмне дейсиз дейт. Ойноштук кылган эркек ошо ойноштук аспабы менен азылып турат ошол кыямат күндө. Кыямат күндө ошо жана зинакорлорго ушундай чоң азаптар болот. Булар жылан менен кучакташат. Жылан оролуп турат, чоң чоң төөнүн моюнундай болгон жыландар оролуп турат ошолорго. Ошолорду аспабынан ириң агып турат, ошодон ириң менен кан сасык. Ошолорду аспабынан азып коет кыямат күндө. Ошолорду от дандырып, отко салат дейт. Муну жанагы зына кылган аялы менен кошуп туруп эркекти ушундай чоң тандырга салганда дейт, тандыр жана мына ТЭЦтин трубасындай бийик дейт, ушундай бийик. Анан жанагы от урганда дейт, жалынды өкүрүп акырып, ошо жанагы зына кылган зинакор эркек аялдар ошо трубанын башына чейин чыгат дейт, тандырдын башына. Анан кийин мына чыгып кетейин дегенде, от кайра азайып, ылдый түшүрөт дейт. Анан кайрадан отурат дейт. Ушинтип кыяматка чейин ушундай. Анан кийин түбөлүктүү дозок. Бул зина деген оңой эмес. Зина башыңа түшө турган нерсе. Сен бирөөдүн аялы менен зина кылсаң, сенин аялың менен бирөө зина кылат. Бирөөдүн кызы менен зина кылсаң, сенин кызың менен бирөө зина кылат. Келиниң менен зина кылат. Анан кор болосуң, шор болосуң. Токтотуш керек. Бул эң намыссыздык бул. Мен айтпадымбы, эркек элдики деп. Элди карап туруш керек. Зина кылганды ошол жерден баса кылыш керек, токтотуш керек, кайрыш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: эгерде бир мункарды көрсөңөр дейт. Мункар, мына зина деген мункар, бул чоң мункар, эң жаман иштин бири. Бул эң ыплас, эң бир коркунучтуу иш. Бул коомду буза турган, элди буза турган нерсе. Бул эл жок болуп коет, мына СПИДден жок болгондой. Ошону көрсөңөр, токтоткула. Эркек кишини, эркекке айтып атат: эркек, токтоткула дейт. Колуңар менен токтоткула. Кол менен деген күч менен токтоткула. Башын жулап ошол жерден акмактын, токтот дейт. Бирөөдүн кызы, ой, бирөөдүн кызы деген бирөөдүн намысы ал. Бирөөдүн кызы бирөөдүн намысы. Байкуш киши араң зорго чоңойтсо, аны кызымды, кызым ошо барып бир жерден бактылуу болсун деп, анан сен келип зинакор бузуп атасың аны, кыйшаңдап, алдап, анан кийин ойноп жүрсүң. Ошол кыз, ошол арам кылган кыз, зына кылган кыз ата энесин тозокко киргизет. Ата энеси эле эмес, агаларын, үкөлөрүн, эркек туугандарын тозокко киргизет ошол зына кылган. Мына сен каяка себеп кылып атасың? Канча кишини тозокко киргизип атасың ошол кыз бузуп. Өзүң азабын көрөсүң. Сени бул жерге эркек кылып бекер кылган жок. Алла Таала эркекти атайын улуу пазилеттүү кылып жараткан, улуу даражалуу кылып жараткан. Алла Таала келип сен ыплас иш кылсын деп жараткан эмес. Алла Таала эркекти ыплас иш кылсын деп жараткан эмес. Эркекти ошол коомду коргосун, ошол аялдарды коргосун. Ошо зинакорлор келип аялды бир жерден зина кылып койбосун. Ошо мына законду сактасын деп атат эркектерди. Эркектер келип ошо законду коргоп турсун дейт. Эч кимди буздурбай, эч кимге жанагындай жаман ишти кылдырбай, арам бузуку иштер жасатпай коргоп туруш керек. Мына эркек ошон үчүн эркек. Анан келип алып сайпанадай болуп, жанагы французский эмелерге окшоп, бузукуларга окшоп, күндө бир аял менен жүрөт, күндө бир аял же эки аял менен күндө. Ошону мода кылып алып, анан мактанып жүрүп: мен могу аял менен ойноштук кылдым, анан тиги аял менен ойноштук кылдым деп. Анда көрөсүңөр, кыямат күндө ошо ар бир ойнош үчүн жооп бересиңер. Ошондо жанагындай эмеден чыгып алып, телевизордон, башка жерден чыгып алып, кыйшаңдап, ар кандай жанагындай лирический ырларды ырдап атат да. Көрөсүңөр ошо лирический ырыңарды, ошо жанагы бузуку ырлар, бузуку чыгармалар, ошо жамилялар, көрөсүңөр. Анан кыямат күндө силер жооп бересиңер ар кимиңер ошо бузукулук кылган, ошо бузук жайылтканыңар үчүн. Сен, наоборот, бузукулукту токтотуп турушуңар керек эле. Жакшылыкка чакырып.